өкмөтү боюнча жаңыдан казуулар жүрүп атты. Мына ошолорго биз жаштар каршы болуп, жана экологиялык посту кайрадан тургузуп, жандандырып, ошол жерден түшкөн акчаны Ысык көл областынын керегине жарагандай кылып, Ысык көл областынын туризмди өнүктүрүү жана экологияны коргоо фонду ачылып, ошол фондго түшүп, ошол жерден биздин Ысык көлүбүздүн тазалыгын жана экологиясын коргоого жөнөтүлсүн деп атабыз. Мынакей өзүңөр көрүп турасыңар, көлүбүздүн посу ачык турат. Ошол жерде кандай гана адамдар кирип атат, эмне деген машиналар кирип атат, анын ичинде эмнелерди алып келип атат, эмнелерди чыгарып атат, эч ким билбей эле. Таштандылар канча калып атат, канча баңгизаттар чыгып кетип атат, канча баңгизаттар кирип атат. Муну менен эч кимдин иши жок. Же болбосо өкмөтүбүз мындайча айтканда Ысык көл областына кайдыгер таштап салган. Эмне болсоңор ошо болгула деп. Ошонун баарын көлгө алып келели деп. Мынакей тиги Акылбек бир жумадан бери Бишкекте жүрүп атпайбы? Мен биринчи орун басарымчы. Азыр андан көбүрөөк маселелерди коюп атабыз. Биз аны айттым мен балдарга. Ошол эки экологик природа охрана мероприятия менен силер менен чогуу иш алып баралы деп атабыз. Эмки жыл Кудай буйрса жакшынакай иштер бар. ажыл кабыл болсун. Качан төлөп бересиң? Бир